Сахна төрүнө Аалы Туткушевди чакырабыз. Айтыштын айкашкасы, эл намысын белине таңуу кылып тартып жүргөн Кыргыз Республикасынын эл акыны Аалы Туткучев. 517. Эми мен Эдил мырза сыяктуу 50 мүнөткө созбоюн, элдин баарын үшүтпөй, эсендешип токтоюн. 80 жылдык бул тойду саламым менен коштоюн. Сагынып келген калкыма анда саламым айтып козгоюн. Ассаламу алейкум, аманбы, Талас, дастан жер, атабыз Манас жаткан жер! Айтматов атабыз алгач чыгарма жазган жер, ааламга тарап атагы кече Шекербек комуз каккан жер. 80ге келип, бул күндө той өткөрүп жаткан жер. Эми ошол 80 жылдык кут болсун, жакшылыктар жыш болсун, жамандык элден тыш болсун. Самолет конгон Таласка, ой, эми сан миңдеген кут консун. Өзү Таласка сезон бир келет, бир келгенде да дүң келет. Жайы менен иштеп, талаада күзүндө төп урчак сатчуу күн келет. Күзүндө фасоль бышканда тойду таластык бербей ким берет? Анда башкасын коюп Манастайт, баарысын коюп Таластайт. Анткени тарыхтын бетин окурман Таластан баштап барактайт. 751-жылында Таластын төмөн жагында, Капканын эле жанында, Атлак деген шаарында болуп өткөн талаштайт. Кырчылдашып согушкан, кылычтар сынып ок учкан кытай менен араптайт. Кыргызга чаң чуң дедирбей, бака жылан жедирбей, алтаймаш мусулмандардын жеңиши менен аяктайт. Бүгүн да 40 чоросундай Манастын Таласта кыйындар батпайт, шарактайт. Анткени спорт менен намысты бул Таластан эч ким талашпайт. Мактанбасак, бизди эч ким маани берип карашпайт. Таластын 80 жылында, ой, бүгүн таңшыбай кетсек жарашпайт. Эми мактансам, мындай калайык: бу таластыктардын мүнөзү күлүккө минсе түс минет, куулугу жок түз жүрөт, эринип жатпайт эч качан, эмгекке гана жүткүнөт. Шамдагай андай жигиттен шайтан да чоочуп үшкүрөт. Манастан алган духу бар да маңдайлаштан күчтүүрөөк. Көк бөрү чапсаң ат минет да, көчөгө чыкса джип минет. Таластык ар бир жигиттин аркасынан ээрчип, ой, негизи 60 вагон дух жүрөт. Эми Талас район аты көп, алар жылкылар менен мактанат. Манас район акын көп, ырчылар менен мактанат. Бакай ата бырышкан кулагы менен мактанат. Айтматов район көк бөрү улагы менен мактанат. Курмактанган адамды кубалап Талас таш калат. Биринчи жасап аткарат, андан кийин мактанат. Эми 80ге чыкса күрөшкөн, кемпирин кошо жүдөткөн чалдары кыйын Таластын. Канатын серпип капталга, көчө тар болгон басканда, балдары кыйын Таластын. Жоламан Бекзат үзүрдөй тааныган дүйнө бүтүндөй. Балбаны кыйын Таластын Амантай менен Абдылда айтыштан уткан ар жылда. Акыны кыйын Таластын Жумабеков Сабырдай, журту сүйгөн Мамындай. Асылы кыйын Таластын октон кайра качпаган Аязбектей жакшы адам. Баатыры кыйын Таластын төрт районго төрт келген, төртөөсү бирдей өрт келген. Акими кыйын Таластын болбосо Мирбек менен Омардай далайлар жүрөт боло албай. Жылдызы кыйын Таластын жайы менен фит минген, фасоль бышса жип минген. Турмушу кыйын Таластын. А болбосо кадимки Өмүрбек, Жоки, Майрамбек улакта салым салган көп. Жаштары кыйын Таластын. А болбосо Нуржан, Норуз, Кушчубай дастаны сонун Таластын. Ахиллес менен Аватар адамча намыс талашар, аттары сонун Таластын. Айпери менен Мээримдей ар дайым уткан жеңилбей, кыздары сонун Таластын. Айтып бүтө албаймын, мактоого жарайт ар дайым, бүт баары сонун Таластын. Чогулуп Талас солк эткен, чоңдордун арты болк эткен, духтары сонун Таластын. Асманга барып такалган унаалар оңтоп ашалган, өтмөгү сонун Таластын. Сүйлөгөндө тырпырап ыс деген сөзү шыр чыгат, сөздөрү сонун Таластын. Курмактан сактанган, биринчи жасап туруп мактанган, өздөрү сонун Таластын. Болбосо капкага жыйнап берметтей, казакты баккан тердетпей, көлү кыйын Таластын. Төө бурчак эксе дал келген, төө көтөргүз дан берген, жери кыйын Таластын. 32 жаш болгон, облуска баш болгон, беги кыйын Таластын. Төкмө менен көкбөрү менен төкмөнү көтөрүп алган өздөрү, ой, анан эли кыйын Таластын. Анан такалып изи бар, Таластан келген киши бар деген сөздүн тарыхта терең маани күчү бар. Ордосуң Айкөл Манастын дал ушу боюнда болгон Таластын. Ал кезде темир жетишсиз, таканы кайдан табатчын? Ордонун гана атынан ал кезде така кагылган, чабармандык кылууга ошол аттар чабылган. Такалуу исти көргөндөр Таластан келген ат дешип, Манастан келген кат дешип, не кабар экен чогулуп укпайлыбы бат дешип, ак мөңгүн ашып өтө алган такалуу гана ат кечип. Болбосо таарынсаң кет дейт Таласка, тагыраак айтсам Манаска. Аныдан айта кетпесем, түшүнбөй жаштар барат да. Кечең өткүр чечен Абдылда, Өзүбектин Дамбылда, буда келип Таласка чоро болгон Манаска. Кубалап жоону сайган көп, Кытайдан качып Алмамбет ада келген Таласка чоро болгон Манаска. Болбосо тетиге жоо куралып бир кучак буудайыктын муз бурчак, тажиктен чыгып аттанып ада келди Таласка, чоро болдум Манаска. Көгөтүктүн көкчөөсү, Айдархандын көкчөөсү ада келди Таласка, чоро болдум Манаска. Сагынбай менен Саякбай аталардан алган сөз, ат көтөргүз балган сөз, таарынсаң бар деп Таласка, мына ошондон калган сөз. Көрсө кайран Манас атабыз куланы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган, үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган, эренге кеткен кыргызды эренден барып алып келген, тереңге кеткен кыргызды тереңден барып алып келген, борборго кеткен кыргызды борбордон барып алып келген, Лондонго кеткен кыргызды Лондондон барып алып келген, алакандай кыргызды эл уулу менен эл кылган, аты жок келген чорого ат жакшысын мингизген, тону жок келген чорого тон жакшысын кийгизген, адилет бийлик жүргүзгөн, даңайдыгын билгизген. Бүгүнкүлөргө даң айтарым: бириңди бириң каматпай, бириңди бириң. Качпай, билимде деп кыргыздын ар өлкөгө качырып таратпай, кулааны таптап, куш кылып, курама жыйып, журт кылып, элди бириктиргиле Манастай. Болбосоң, ынтымак жакшы, ырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы. Ынтымагыбыз бек болсо, анда биз тоонду дагы жыгабыз. Ынтымагыбыз бар болсо, жылдызга колду сунабыз. Ынтымагыбыз бар болсо, дарыяны да бурабыз. Ынтымагыбыз бар болсо, биз улуу өлкө курабыз. Ынтымагыбыз жок болсо, ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгилең, ынтымак жашоо курабыз. Ынтымак үчүн, ырк үчүн, ырыстуу кыргыз журт үчүн, ой, минтип ыр менен кызмат кылабыз.